Кыргызстандык архитектор Рахатбек Байтелиев болочокто курула турган жаңы стадиондун долбоорун иштеп чыкты. Демилгечинин айтымында стадионго 30 миң адам батат. Ал үчүн кеминде 6 гектар жер аянты керек. Жаңы стадионду курууга 30 миллион доллар сарпталмакчы. Жаңы стадион куруу боюнча көптөн бери айтылып жатат. Бирок бул багытта эч кандай жумуш баштала элек. Мен ФИФАнын бардык талаптарын изилдеп чыктым. Архитектор, спорт көрөманы дегеле патриот катары өзүмдүн долбоорумду сунуш кылууну чечтим. Бирок сиздин жалпы коомчулуктун колдоосу керек. Мен стадиондун долбоорун акысыз чийип берүүгө даярмын. Бул боюнча менин коллегаларым, жаш адистер, инженер-конструктор колдоп жатышат, деди Рахатбек Байтелиев. Ал өртөдө жаштар, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиги. Ушул тапта 5 инвестор стадион курууга кызыктар экенин билдиришкенин маалымдады. Кыргызстандын Түштүк Кореядагы мурдагы элчиси Кылычбек Султан Адахан Мадумаровду колдоого чакырды. Ал бул тууралуу өзүнүн Facebook'тагы баракчасына билдирүү жарыялаган. Экс-элчи азыркы учурда бийликке жагалданбаган абройлуу оппозициялык саясатчы катары жалгыз гана Адахан Мадумаров калды деп эсептейт. Мекенибизде авторитардык, диктатордук жана кландык бийлик биротоло тамыр жайып кетпеши үчүн Мадумаровго болгон жеке мамилеңерге карабастан аны колдоого чакырам, дейт Кылычбек Султан. Мекендештер, көптөн бери Facebook'ta пикир калтыра эле келем. Менин оюмча азыркы учурда бийликке жагалданбаган, бийликтен жалтанбаган абройлуу оппозициялык жалгыз гана саясатчы Адахан Мадумаров калды. Атамбаев, Текебаев, Жапаров тууралуу өзүнчө жазам. Дал ушул оппозиция жана даражасы үчүн Мадумаровго карата укмуштууда каралуу кампаниясы жүрүүдө. Эскерте кетсек, Кылычбек Султан өткөн жылы 11 октябрда Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси кызматынан бошотулган. Тышкы иштер министрлигинде чыккан жырдан кийин коопсуздук кеңеши окуяны иликтеп чыгып, Кылычбек Султан Малайзияда элчи болуп турганда улуттук кызыкчылыкка каршы келген аракеттерди жасап, мыйзам бузууларга жол берген деген тыянак чыгарган. Маалымат булагы Калыс Медиа. Борбор калаада түндө болгон жапырт мушташ учурунда 19 жаштагы улан көз жумганын Спутник Кыргызстан агенттигине анын достору билдиришти. Күбөлөрдүн айтымына караганда, кырсыктуу окуя 24 февралга караган түнү саат 2 чамасында Чүй жана Эркиндик проспектилеринин аймагында болгон. Эки топтун балдары алгач айтыша кетип, андан соң мушташууга өтүшкөн. Алардын бири уланды бычак менен уруп жиберип, ал каза таап, ал эми жарадар досу ооруканага түшкөн. Бишкек шаардык милициясынан жогорудагыдай өкүнүчтүү окуя болгондугун, тилекке каршы андан бир адам өлгөнүн тастыкташты. Факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Милициядан мушташка кимдер катышкандыгын жана анын себебин иликтөө боюнча иштер башталгандыгын айтышты. 25 февралда Ош шаарында коомдук транспорттордо электрондук билеттерди кабыл алуучу автоматташтырылган системалар иштеп баштады, деп маалымдайт мэриянын басма сөз кызматы. Учурда шаардагы номер 1 багыттагы троллейбустар электрондук билеттерди кабыл алып баштады. Ушул жуманын аягында троллейбустун номер 2 багыты, ал эми март айында коомдук автобустарда ишке берилет. Автоматташтырылган системалар толук режимде иштеп, ар бир жүргүнчү борбордук тейлөө аркылуу көзөмөлдөнүп турат. Билет Ош шаардык муниципалдык автоунаа мекемесинде сатылат. Картаны алуу учурунда жарандарда паспорт жана ардагерлердин күбөлүгү болушу шарт. Карта менен төлөгөндө жол акысы өзгөрбөйт. Ардагерлер бекер жүрүшсө, окуучулар 1 сомдон, ал эми калган жарандар троллейбуска 6 сом, автобуска 8 сомдон төлөшөт. Болгону картаны сатып алгандан кийин анын балансын толуктап туруу керек. Учурда электрондук карталардын балансын толуктоо үчүн терминалдар Ош шаардык муниципалдык автоунаа мекемесинде, Ошму, Ошту, Ошку жогорку окуу жайларында орнотулду. Жакында Элсом электрондук капчыгы аркылуу балансты толуктоо киргизилет. Ноокинде 9-чу класстын окуучусу түн ичинде топ балдардын ур токмогунан качып баратып, жардан кулап каза болду. Окуя 24 февралга караган түнү Ноокин районунун Дамаш деген айылында болгонун өздүк булактар кабарлашты. Маалым болгондой, баланын жансыз денеси бир күндөн кийин табылган. 23 февраль күнү кечинде Эски Маса жана Саймала айылынын балдарынын ортосунда чыр чыгып, Дамаш айылынын 9-чу класста окуган тургуну каза болуп калды. Тактап айтканда, каза болгон бала топ балдардын ортосундагы чырга
кокустан аралаша калып уртокмокко алынган. Андан качып аратып Дамаш айылынан өткөн дарыядагы жарга түшүп кетиптер. Жансыз денеси бир күндөн кийин жардын алдынан табылды. 26 февралда жерге берилет деп кабарлады Өздүк Булак. Аталган окуя боюнча Жалал-Абад облустук ички иштер бөлүмү азырынча маалымат бере элек. Кече 25 февральда саат 21:30 чамасында Бишкектен Ауэзов жана Кырман көчөлөрүнүн кесилишинде унаа кырсык катталып адам өмүрү кыйылды. BMW 530 үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу башкарууга ээ боло албай калып, унаа даракка барып урунган. Кырсыктын кесепетинен 1997 жылы төрөлгөн айдоочу менен 2002 жылы төрөлгөн жүргүнчү мерт кеткен. Ал эми 1998 жылы төрөлгөн экинчи жүргүнчү ооруканага жеткирилди. Чүйүлбустук ички иштер бөлүмүнөн аталган маалымат тастыкташты. Учурда иликтөө иштери жүрүүдө. Маалымат булагы Турмуш КГ. Кыргызстандык спортчу Дастан Шаршеев россиялык мушкер Алексей Додоновду утуп, кикбокстун WBKF версиясы боюнча дүйнө чемпиону болду. Шаршеев кечинин башкы беттешинде россиялык Алексей Додонов менен күч сынашкан. Натыйжада экинчи раундда атаандашы нокаутка учуратты. Бул кыргыз спортчусу кикбокс боюнча 26 беттеш өткөрүп, 16 ирет жеңилген. Алексей Додонов 51 беттеш өткөрүп, 36 ирет жеңген. Шаршеев 2017 жылы Казан шаарында өткөн тай боксу боюнча мелдешти. Россиялык мушкер Антон Калининге жеңилип калган. Бирок ал калыстар тобунун мындай чечимине макул болбой, рингден түшпөй койгон. Кийинчерээк спортчу Калинди реванш беттешүүгө чакырып утуп алган. Эске салсак, турнирде кыргызстандык дагы 2 спортчу жеңишке жетти. Алар кыздар арасынан өзбекстандык атаандашын уткан Шахриза Халилова менен казакстандык спортчуну жеңген Рустам Ибрагимов болду.